Салам, достор! Мен дагы бүгүн бир сайтка кирдим. Өзүм кирип, азыр акчасын чыгарып көрсөтүп берейин. Эми кириби кирбөө бул өзүңүздөрдүн ишиңиздер. Мен бул сайтка бүгүн VIP 2 тарифин алайын дедим. Мынакей, VIP 2 тарифи 130 доллар. Ошондо 70 доллар бонус берди, үстүнө 60 доллар салдым. Эми азыр задание аткарабыз. 60 доллар салып, күнүнө 12 доллар иштесек болот экен. Басып алдык. Эми withdraw басабыз. Азыр 12 долларды чыгарууга коебуз. Адрести Trust Wallet'тин ичинен алып атам, USDT TRC адресин. Мына, достор, бул жерге 12 доллар деп жаздым. Бул жерге TRC20нын адресин койдум. Бул жерге алты цифралуу паролду жазып, эми confirm ду басам. Ой, пароль туура эмес жазып алып берем. Эми confirm ду басам. Мына, достор, 12 долларды чыгарууга койдук. Мынакей, бул жерде 70 доллар бонус бергенде 60 доллар салганыбыз турат. Бул жерде 12 долларды 11ден 16 мүнөт өткөндө чыгардык. Биздин балансыбызда 8 доллар бар болчу. Бир обновить этебиз. Мынакей, балансыбызда 20 доллар болду. 12 доллар 1072 сом 11ден 16 мүнөт өткөндө келип түштү. Ушул сайттан акчаны чыгарып алдык, достор. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. Бул жерде VIP 1 тарифин алыш үчүн 70 доллар бонус берсе, үстүнө 10 доллар салып, VIP 1 тарифин алып, күнүнө 2 доллар иштесеңиздер болот. Андан кийинки тариф VIP 2 тарифи, биз алган тариф. Бул тариф үчүн мен 60 доллар салдым. 70 доллардын үстүнө 130 долларга VIP 2 алып, күнүнө 12 доллар иштесек болот. Андан кийинки 230 экен. Мындан дагы 70 доллар кемитип калган салып, күнүнө 32 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки VIP 430. Мындан дагы 70 доллар кемитип калганын салып, күнүнө 72 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки VIP 5 тарифи 930 экен. Мындан дагы 70 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 172 доллардан иштесеңиздер болот. Биз VIP 2 тарифин алдык. 70 доллар үстүнө 60 доллар салдым. Салып, бүгүн эле 12 доллар чыгарып алдым, достор. Ошентсе дагы бул сайттар риск бар, достор. Риск кылып иштеп жатам. Азыр 60 доллар риск кылып, кудайга шүгүр, 12 долларды чыгарып алдым. Эми кудайым буюрса, дагы да чыгарып алам деген ойдомун. Анан, достор, кошумча бул жерге кирип, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздар менен адам чакырып, дагы кошумча иштесеңиздер болот. Бул адам чакыргандан дагы үч уровень менен сиздерге акча түшөт. Биринчи уровеньден 10, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% түшөт акча. Ушундай сайт экен, достор. Акча салыш үчүн бул жерди басасыздар. Бул жерди басып, бул жерден өзүңүздөрдүн USDT TRC20 адресин аласыздар сайттын. Ушул жака, ушул адреске акча которуш керек. VIP тарифин, кайсы VIP тарифти аласыздар, ошого жараша. Анан акчаңыздар 1, 2 же 3 мүнөттө күтөсүздөр. Анан бул жерди басып кирсеңиздер, уже сиздерге VIP ачылган болот. Ошол, достор, риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып сайтка акча салууну сунуштабайм. Бул сайттарда риск бар, ошон үчүн риск кылам деген гана адамдар иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик!